Камчыбек Ташиев Өзбекстан менен чекараларды тактоо боюнча мамлекеттик комиссиянын соңку жыйынында кабыл алынган чечимдерди элге айтып берди. Бандык үчүн үстүндөгү суу. Булар бизге мына айткан баягы 4 участокту чечип беришти. Көксеректен 105 гектар чечип беришти. Баястандан 212 гектар чечип беришти. Карабелесте 25 гектар, и Унгартоонун ошол бет жагы калып кеткен экен 35 гектар. Ал жерде чечип беришти. Акташ Карасуудан, Акташ Карасуудан 100 гектар суулуу жерден алды. Себеби дегенде Карасуу шаарыбыздын, биздин Карасуу шаарыбыздын баягы аткоттордун чыгара турган жерге 10 гектарды бир 15-20 жылдан бери сурап жүрүшөт. Бизге бербей жүрүшөт аларчы. Анан кийин ошол жерден биз 10 гектар эмес, ошол жерден 100 гектар бересин деп 100 гектарды ошол жерден макул кылдырдык. Ошентип Орто Токой суу сактагычынын эсебинен биз 5 чоң-чоң точкаларыбызды чечип алдык. Элдин проблемасын чечип алдык.